Тоо кен тармагы Кыргызстандын башкы байлыгы кен казуу иштеринен түшкөн киреше ички дүң өнүмдүн теңине жакынын түзөт. Айрым адистер бизде Менделеевдин таблицасындагы бардык кен байлыктар бар экенин белгилеп келет. Дал ушул тармакка акча салып, ишкана ачуу ниети менен келген инвесторлор уруксаат алыш үчүн тоскоолдуктарга кабылган. Ушу акыркы бир айда мен 100дөн ашык инвесторлорду кабыл алдым. Ошолордун баягы 50-сү крупный бизнес менен келген инвесторлор да. Алар уже мурда келип жүргөн экен, эми мурда билесиздер, бери ылдый жактагылар эле акча сурап, керек болсо ушу президентке киргизиш үчүн $50,000 сурачкан. Мен $50,000 бересиң, президентке киргизип берем, сенин инвестицияңды салабыз, бизнесиңди андан ары жүрүшүнө мен аягына чейин контролдоп берем деп, бери жактагылар ушинтип бир эле киргизип чыгарыш үчүн ошондой болчу экен. Андан сырткары анан доля сурашчу экен. Муну мен деле мындай угуп билип жүрчүмүн. Чет өлкөлүк инвесторлор үчүн Кыргызстандын эшиги ачык экенин айткан Садыр Жапаров, эми андай терс көрүнүштөргө жол берилбесин, келишим бир гана инвестор менен мамлекеттин ортосунда болушу керектигин белгиледи. Мындан кийин андай болбойт. Инвестор келсе, мындай жеке адам аны мындай крышавать этем, тигиндем, минтем дебейт. Мамлекет менен инвестордун ортосунда келишим болот. Эртең Эшмат келеби президент болуп, же Ташмат алмашабы, бая инвестор ошо бойдон дагы ишин улап кетиш керек да. Мамлекет менен экөөнүн ортосунда келишим болуш керек. То есть мындайча айтканда мамлекет баягы көзөмөлгө алып бериш керек да алардын инвестициясын жана ошо бизнесин. Инвестордун дагы мамлекеттин дагы кызыкчылыгы бирдей сакталыш керек. Премьер-министр учурда иштеп жаткан Тоо кен тармагындагы компаниялардын ишмердүүлүгү текшериле турганын жана элдин кызыкчылыгы үчүн иштегидей макулдашуу болоорун айтты. Кен байлыктар боюнча биз ревизия жүргүзүп, текшерип көрүп, мындай ичинен текшерип көрүшүбүз керек да бардыгын. Андан кийин отуруп алып, макулдашуулар жолу менен тартып албайбыз, басып албайбыз, же болбосо баягы зордоп албайбыз. Макулдашуулар жолу менен эл дагы ыраазы, мамлекет да ыраазы, инвестор да ыраазы болгудай кылып чечебиз деп атабыз. Буюрса чечилет. Тоо кен тармагын жакшы билген адистердин пикиринде инвесторго тоскоолдук келтирбеш үчүн башкысы пара алууну ооздуктап, экинчиден келишимде үлүштү тең бөлүп түзүү зарыл. Чоң кендердин баарында Кыргыздын үлүшү болуш керек. Мурдагы атка минелер, жетекчилер пара алып алып, алардын каалаган процентин коюп туруп эле калып ишке кое берген. Ишин ашырып, кендерди берип кое берген, бекер берип. Андай болбош керек. Лицензия берердин астында мээ кой, келе кой, чакыр бере коем деген токтотуш керек. Муну мындай бардыгы билиш керек да. Ошону биз ачыгын айтпай жүрүп, мына көп жылдар жашыруунун түрүндө келип атты. Эгеминдүүлүк ээ болгондон бери ушундай болуп келет. Пара берүү, жеңичинен соодалашуу, коркутуп үркүтүү, мунун баары чет элдик инвесторго бут тозуу болуп эсептелет. Өз кезегинде мындай көрүнүш айрым атка минерлерге пайда табуу булагына айланган. Бул тармак коррупциянын сазына батканын Дүйшөнбек Зилалиевдин жыйган байлыгы далил боло алат. Уланбек Тиханбаев, Бекчан Токтосунов, Ала Тоо 24.